Снос деген мода боюнча. Бул, албетте, жанагы эл аралык маанидеги, республикалык маанидеги жолдор боюнча сөз жок, бирок шаарлардын эмес, айылдардын дагы ичинде ушул иштер башталды. Азыр башка иш жоктой сезилип атат да мендечи. Ушул губернатор, аким, мэрлер бири бири менен жарышып, ким көбүрөөк бузат деген немеге өтүп алышыптыр да. Жандарында кичинекей бульдозер жүрөт, барып тыңкылдатып, буз дери менен чекесин бузуп коет экен. Протокол тапшырма берилген. Мен ойлойм, муну биз ушул жети областтын губернаторлору боюнча маалыматтарды чогултуп туруп, андан кийин комитетте карашыбыз керек. Тармактык комитет биздики, бул курулуш комитети. Мына азыркы, мына, Киргизия 1 боюнча кайрылуу деле ушул комитеттин алкагында чакырып, карап, маселени бир мыйзамдуу жолуна коюш керек. Чындыгында эч ким мына шаардын чоңоюшу боюнча, башка боюнча эч ким мындай маселе койгон жок, бирок бүт баардыгы мыйзамдуу болуш керек.